Бишкектеги Кыргыз-Түрк Манас университети боюнча өкмөттөр аралык келишим 2011 жылы Алмазбек Атамбаев премьер-министр болуп турганда жаңыртылган эле. Ага ылайык окуу жайдын уставы тууралуу меморандум ошол жылы эле Жогорку Кеңештин кароосунан өтүп макулдук алынышы керек болчу. Парламенттин бюджет жана каржы комитети 5-сентябрда ректорлукка байланышкан маселелерден улам бул меморандумду ратификациялоону кийинкиге жылдырып койду. Кыргызстанда болгондон кийин Кыргызстан жаран болуш керек. Эми ушунчалык эле биз баягы мейман дос, анан ушунчалык эле биз түрктөр менен жакынбыз, бир тууганбыз дегенди билгизсек, бул эң акыркы точкасы ушул очередь менен болуш керек да. Паритет менен чечүү. Бир алардан, бир бизден. Эми анын ар дайым ректор алардан болушуна биз шарт түзбөшүбүз керек. Эгер кандай каражат берген күндө дагы мен мунга туура эмес деп ойлойм да. Себеби Кыргызстан территориясында биз өзүбүздүн туура позициябызды көрсөтүшүбүз керек. Анан тигил акча өрүп атат, бул акча өрүп атат деп эле кете берсек анда болбой калат. Парламентте университеттин жерине байланыштуу дагы доомат айтылды. Окуу жайга кыргыз өкмөтү 80 ашык гектар жер берген. Бул политикада бул ошол жерлерди ээлеп коеюн деген. Азыр ошол жердин кээ бир жерлери бир соткасы мисалы шаардын центринде 100 000 долларга чейин жетти. Ал эми биз берген территориядагы ошол Бишкек шаарынын эң мыкты, анан абасы таза и бардык жакка барганга мүмкүнчүлүгү суу боюнча дейбизби, аба боюнчабы, жол каттамы боюнча бардык шарттары бар жерден алды да. Эми 100 000 доллар болсо дагы 50-60 000 доллар болсо керек ар бир сотугун айтып атам. Булар баягы жерди ээлеп калайлы деген ойдо ошол бир этаждан кылып ошол өзүнүн границасын бүттегелетип алды. Ошол учурда Кыргызстандын Билим берүү министрлиги Манас университетинин ректорлугу боюнча сунуу даярдап жатат. Убагында биз деле айтканбыз, эгер түрк тарабынан ректор болсо, значит, ревизионный комиссиясы биз тараптан болуш керек деген ушундай сунуштар болгон. Но бүгүнкү күндө деле мына мен жана айтып кеткендей 2011-14 жылга чейин биз тарап болуп эле келген. Анда түрктөр деле эч кандай маселе көтөрүлгөн эмес, жалаң эле эмне үчүн биз жактан. Бирок кийинки келишимге байланыштуу ушундай болуп калды да. Эми азыр мына акыркы мындайча айтканда 3 жыл 4 жылда уже бул түрк тарапта болуп аткандан кийин биз в принципе макулбуз. Мындай ар бир 5 жылда кезектешип ушундай бир башкаруу бир жагынан түрктөрдө болсо бир 5 жылдыкта кыргыз тарабында болгонго биз макул элебиз. Анын боюнча эми биз ушул келишимди карап кайрадан бир сунуштарды киргизип өкмөт аркылуу кайрадан карап чыгабыз. Андан кийин уже өзүбүздүн сунуштарыбызды түрк өкмөтүнө сунуштайбыз. Манас университетинин жетекчилиги Жогорку Кеңеште көтөрүлгөн маселе боюнча комментарий берүүдөн баш тартты. Ректорлук маселесин Жогорку Кеңеш 2011 жылы да талкуулаган. Ошол кезге чейин университеттин кыргыз тараптан шайланып келген башчысынын ордуна түрк жаранынын дайындалышынын мыйзамдуулугун тактоо өкмөткө тапшырылган. Азыркы ректор Себахатин Балжы мындан 5 жыл мурун жаңы дайындалганда Азаттыкка комментарий берип жатып, мындай кадрдык орун алмашуу университеттин ички чарбалык иши деп түшүндүрмө берген. Аны саясатташтырып чоң сөз кылуу эки бордош өлкөнүн ымаласына доо кетирерин кыйыткан. Кыргыз Түрк Манас университети 1995 жылы ачылган, окуу жайды толугу менен түрк өкмөтү каржылайт. Учурда 5000 чукул улан кыз бекер билим алат жана алардын дээрлик басымдуу бөлүгү Кыргызстандын жарандары. Элеонора Бейшенбек кызы, Азаттык.